Жер жүзү Кутбү-Таалам, урмат сыйдын күүсүн чалам. Анда эмесе мында олтурган замандаштар, сизге салам. Жер бети гүл болуп шаңга толсун, таалайлуу кыргызыма бакыт консун. Сиздерге каалоом арнамакчы, эртеңки эгемендүүлүк күнүңүздөр куттуу болсун. Атамкул кызы Бурулай, арнабайм сөздү курулай, ажарлуу айым таймашын алсамбы дейм бүгүн ай. Ак куула минген шер экен атабыз Манас эр экен, чоңоюп өскөн Таластан ажарлуу айым мен экем. Эки уулум, эки кызым бир экен, үч неберем үркөр жылдыз үнүңдөн. Кандан бүткөн, жандан бүткөн балдарым, 45теги асыл эми мен экем. Таластын болгон жеринен, Манастын болгон эринен, Бакай ата район баа тапкан Таласынан. Үр марал менин мектебим, уудургуп сезим эстериң, жан үрүп оку деп айткан жанакай эжем эстедим. Асманда жанган жылдыз бар, ааламда жашайт кыргыздар, ардактап сүйгөн агабыз Айтматов Чыңгыз бар. Дүйнөгө даңкы тараган, дүйнөлү баары таң калган, Чыңгыздай болгон агамдан чын айтам, мен да даңктанам. Алың кол, санаттуу сөздү миң айткан, эстен кетпес эстебес, эс тандырып бир айткан, тамашага ылайык, тойдун жеген Талас, чаркы келсе арадан, Таласка барып тургандай, булбулу таңшып сайраган, булак ашып ташыган, булбулдун үнүн укканда муңдуу пенде жашыган, телегей теп-тегиз, жери сонун Таластын, өзөгүн берген өз десе, эли сонун Таластын. Таланттар көп Таласка, таам айтадым деп айткан, жети дубак аймактан, жени болбойм таймаштан, такпаа берсе калктар, такалбайм сөздөн талаштан, жашасын айым бүгүн. Талас областын ажарлуу айым.